Kutman dökeçiñizder menen efirde jaңылыктар кызматы студияда Нуркамал Турсунбекова. Жана Каныбек Асанкарыев, саламатсыздарбы? Алгач бүгүнкү чыгарылыштын кыскача топтому менен тааныштырабыз. Бишкек шаардык кеңешинде КСДП, Республиката Жур жана Кыргызстан фракцияларынан көпчүлүктүн коалициясы түзүлдү. Мекеним Кыргызстан жана Өнүгүү Прогресс оппозицияда болот. Коомдук мекемелердеги коопсуздук кандай сакталууда? Атайын сыноонун жүрүшүндө бир топ объекттердин күзөт кызматтары террордук коркунучтарга даяр эмес болуп чыкты. Сирияда тынчтык орнотуу боюнча келишимге кол коюлду, бирок ислам мамлекети деп аталган жихадчылар тобу менен Джебхат ан-Нусранын согушкерлерине каршы күрөш улантыла берет. 2017 жыл ыйман, адеп ахлак, тарбия жана маданияттуулук жылы деп жарыяланышы мүмкүн. Бул жаатта адистер иштей башташты. Келечекте өнүгүүнүн бекем пайдубалын түзүп, позитивдүү тенденцияларды мындан ары улантуу зарыл. Бул тууралуу бүгүн президент Алмазбек Атамбаев, Жогорку Кеңештин төрагасы Чыныбай Турсунбеков, премьер-министр Сооронбай Жээнбеков жана Жогорку соттун төрайымы Айнаш Токпаеваны кабыл алып жатып билдирди. Анда аяктап бара жаткан жылдын негизги жыйынтыктары жана өлкө жетекчилигинин 2017 жылдагы ишинин артыкчылыктуу багыттары талкууланды. Ошондой эле жолугушууда өтүп бараткан жыл Кыргызстан үчүн маанилүү жана эң сонун жыл болгону белгиленди. Бул жыл өлкө экономикасында, саясий жана маданий турмушта маанилүү окуяларга бай болду. Жарандар Кыргызстандын мамлекеттүүлүгүн жана көз карандысыздыгын бекемдөөгө багытталган конституцияга өзгөртүүлөрдү колдошту. Алмазбек Атамбаев өз сөзүндө өлкө туруктуулукту сактоо менен сыноолордон ийгиликтүү өтүп, келечекке ишенимдүү карам таштады деп айтты. Алдыда мындан да чымырканып жасай турган иштер көп, деди мамлекет жетекчиси. Бүгүн Бишкек шаардык кеңешинин жаңы шайланган депутаттары алгачкы отурумуна чогулушту. Анын жүрүшүндө депутаттар коалициялык көпчүлүктү түзүшүп, ага КСДП, Республика Тажур жана Кыргызстан фракциялары киришти. Анын жетекчиси болуп Алмаз Кененбаев шайланды, ал эми Мекеним Кыргызстан жана Өнүгүү Прогресс оппозицияда калгандыгын жарыялашты. Ал эми Бишкек шаардык кеңешинин төрагасы болуп Республика Тажур фракциясынын депутаты Канатбек Мусуралиев шайланды. Жашыруун добуш берүүнүн жыйынтыгында 34 эл өкүлү макул, 8 депутат каршы добуш берген. Жаңы келген депутаттардан кандай реформаларды күтсө болот? Теманы Рахат Жаныбекова улантат. Бишкек шаардык кеңешинин 27-чи чакырылышынын биринчи сессиясы бүгүн саат 10 белгиленгени менен жыйын 1 саатка кеч башталды. Жаңы шайланган депутаттардын экөөсү келген жок. Регламентке ылайык жыйынды эл өкүлдөрүнүн эң улуусу Эмиль Шукуров убактылуу алып барды. Уважаемые члены секретариата, прошу вас приступить к работе. Шаардык кеңешке өткөн фракциялардын лидерлери да белгилүү болду. Социал-демократтардан Алмаз Кененбаев, Республика Тажурт фракциясынан Асылбек Кадыралиев, Кыргызстан фракциясыныкы Талайбек Сагынов, Мекеним Кыргызстанга Улан Абдыкадыров жана Өнүгүү Прогресстин лидери болуп Талайбек Сариевтер бекитилиптир. Ошондой эле бүгүн коалициялык келишимге кол коюлду. КСДП, Республика Тажурт, Кыргызстан фракциялары көпчүлүктүн коалициясына киришсе, калган эки фракция оппозицияда калышты. Да, количество депутатов нашей фракции 8 человек. И мы остаемся в оппозиции. Андан соң шаардык кеңештин төрагасын шайлоо болду. Нормага ылайык көпчүлүктүн коалициясына кирген ар бир фракция өзүнчө талапкер көрсөтө алат. Ошол эле убакта бирдиктүү кандидат алып чыкса да болот. Бүгүн жаңы түзүлгөн көпчүлүктүн коалициясы дал ушул жолду тандап, Республика Атажурт фракциясынан Канат Мүзүралиевдин гана талапкерлигин көрсөтүштү. От имени коалиции большинства мы предлагаем, выдвигаем кандидатуру на председателя Бишкекского городского кеңеша Мүзүралиева Канатбека Байсариевича. Жашыруун добуш берүүгө Бишкек шаардык аймактык шайлоо комиссиясынын төрагасы да чакырылган. Ал процесске көз салып турду. Мыйзамга ылайык эл өкүлдөрүнүн тең жарымынан көбү, башкача айтканда 23 эл өкүлү макулдап добуш берсе, талапкер төрагалык кызматка киришет. За проголосовало 34. Залдагы 43 депутаттын 34 макул деп добуш берсе, 8 каршы деген пикирин билдирди. Бир бюллетен жараксыз деп табылды. Жаңы шайланган шаардык кеңештин төрагасына калпак кийгизилип, чепкен жабылды. Өз кезегинде Канат Мүзүралиев шаарды көрктөндүрүү, тургундардын көйгөйлөрүн чечүүдө шайлоо алдында берген убадаларды аткарууга сөз берди. Элдин үнү биринчи, ушул шаардыктардын үнүн ушул жетпеген службаларга жеткизип, кылынбай аткан иштерди, курулуп элек мектептерди, бала бакчаларды ушулордун баардыгын өз убактысында акчалары которулуп ушул иш чаралар жүрсө экен деген ой менен келдик. 27-чи чакырылышка төрага болуп келатып, мен ушул алдыга койгон
ой тилектердин бардыгын, максаттардын барышы 4 жылдын ичинде шаардыктар үчүн аткарып бергенге сөзүмдү берем. Ал эми шаардык кеңештин төрагасынын орун басарлыгына көпчүлүк коалициядан Валентина Лисниченко, оппозициялык өнүгүү Прогресс фракциясынан Асель Кулумбаеванын талапкерлиги көрсөтүлдү. Вице-спикерди тандоодо жабык добуш берүү жолу менен өтүп, жыйынтыгында көпчүлүктүн коалициясынын кандидаты 28 добуш алып, төрагасынын орун басарлыгына шайланды. Рахат Жаныбекова, Аскат Ибраимов, НТС. 2017 жыл ыйман, адеп ахлак, тарбия жана маданияттуулук жылы деп жарыяланышы мүмкүн. Учурда бул жаатта адистер иш алып барууда, азырынча президенттин жарлыгы чыга элек. Бирок буга чейин эле өлкө башчы Алмазбек Атамбаев быйыл аткарылбай калган иштерди улантуу үчүн кийинки жылы да маданиятка көңүл бурулат деп белгиленген. Ага кошумча ыйман, адеп ахлакка да маани берилет. Бул жаатта 3 жыл мурда түзүлгөн ыйман фондусу тарабынан даярдыктар көрүлө баштады. Алсак мектеп окуучулары арасында адеп олимпиадасын өткөрүү планы бар. Кененирээк кийинки сюжетте. Быйыл маданият жана тарых жылы деп жарыяланган, анын алкагында бир катар маанилүү иш-чаралар уюштурулду. Бирок аткарылбай калган пландар дагы көп. Мындан улам ал иштерди улантуу үчүн 2017 жылды ыйман, адеп, ахлак, тарбия жана маданияттуулук жылы деп жарыялоо демилгеси көтөрүлдү. Бул тууралуу президент бир ай мурда маалымат жыйынында да четин чыгарган. Ойлору бар, бирок быйыл жүзүгө ашпа калды. Ошондуктан эмдиги жылды дагы Кудай буйруса, билбейм мен, биринчи жолу айтып атам, мен имандуулук, тарбия жана маданиятчылык лайын деп атам да. Анткени өзүңүз айткандай маданият кызматкерлерине атайын бир башкача бир мамиле кылып үй салып баштабасак, Кудай буйруса ошо эмди жылда эле маданияттын тиешеси болот, эмдиги жылда дагы башкача бир көңүл бурулат, Кудай буйруса. Маданият кызматкерлерине үй салуу аракети башталды. Бул боюнча президент министрге тапшырма берип, учурда каржы булактары изделүүдө. Аны менен бирге кийинки жылы ыйман жана тарбия маселесине өзгөчө көңүл бурулганы турат. Белгилей кетсек, 2014 жылы президенттин жарлыгы менен ыйман фонду түзүлгөн. Учурда ал жакта 10 гана адам иштейт. 3 жыл ичинде 2300 имамга диний жана динден тышкары сабактар өткөрүлгөн. Ага кошумча 11 кыска метраждуу тасма тартылып, 9 китеп басып чыгарылган. Мунун баары 2017 жылга карата даярдык болгон. Эмнегедир маданият дегенде опера, балет, театрды түшүнөбүз, ыйман дегенде динди түшүнөбүз. Бул өтө өкүнүчтүү нерсе. Маданият деген бул ыйман, адеп, ахлак, жакшы жүрүм-турум. 2017 ыйман, адеп, ахлак, тарбия жана маданияттуулук жылы деп жарыяланса, анын алкагында ишке ашыра турган пландар көп. Алсак ыйман фондусу кийинки жылы мектеп окуучулары арасында адеп олимпиадасын өткөрүүнү демилгелеп жатат. Бул үчүн алгач китептер басып чыгарылып, орто билим берүү жайларына таратылат. Ошол эмгектердин негизинде суроолор түзүлүп, жаштардын адеп, ахлак жана тарбия деңгээли текшерилет дешет демилгечилер. Финляндияда Снеллман деген коомдук ишмер болгон. Ал элдин адеп ахлагын оңдоодон баштаган да ишти. Керек болсо мына өлкөнүн булуңбурчтарына биздеги Алайкудай, Чаткалдай жерге айылдарга чейин көчүп жүрө турган мобилдүү китепканаларды уюштуруп алып барып келишкен машина менен, айталык арабалар менен болсо дагы. Анан ал айтканда мисалы финдер бирде Россияга караса, бирде шведтерге караганда, анан Россия менен шведтерден биз балким курал жагынан, армия жагынан күчтүү боло албайбыз, бирок адеп ахлак жагынан, ыйман жагынан алардан өтүп кетсек болот деп. Адеп ахлак жагынан, китеп окуш жагынан, бири бирибизге сый урмат көрсөтүш жагынан, тарбия жагынан биз батыш менен чыгышка эртеңден баштап эле өрнөк болсок болот да, колдон келе турган иш. Учурда Кыргызстанда тарбия, адеп боюнча көйгөйлөр көп дешет адистер. Маселе бир гана жаштар арасында бар деп айтууга болбойт. Анткени ошол эле мамлекеттик кызматтагылардын, саясатчылардын, деги эле улуу муундагы адамдардын айрым жоруктары ойлонтпой койбойт. Мындан тышкары бүгүнкү күнү коомдо көбү өз укуктарын гана айтып, милдеттерин унутта калтырууда. Советтер Союзу кезинде жанагындай комплекстүү тарбия деп мектепте атайы тарбиялык жумуштар жүргүзүлөр эле. Мугалимдердин эки канаты сыяктуу да, биринчи билим берүү, экинчи тарбия берүү. Бүгүнкү күндө бул нерсе бир топ деңгээлде артта калып калды. Себеби мына бул эгемендүүлүк жылдарда бул мына бул чет элдик айрым бир уюмдар, билим берүү долбоорлору бизге аралашып, мындай улуттук маанидеги тарбия маселелери, мына бул элдик тарбия маселелери, адеп ахлак, мо атуулдук маселелер калып калып атат да.
Андыктан ыйман, адеп, ахлак, тарбия жылы деп жарыяланса, бул жаатта көөштөр жасалып, элдин аң сезимин оңдоого шарт түзүлөт дешет окумуштуулар. Анын алкагында аймактарды кыдырып, калк арасында түшүндүрүү иштерин жүргүзүү керек. Ошондой эле имамдарга динден тышкары улуттук маданиятты үйрөтүү зарылчылыгы турат. Элизат Эркинтуру, Бакыт Кошалиев, НТС. Майыптардын укугунун бузулушу боюнча 91 жоопту адамга карата чаралар көрүлдү. Бул тууралуу башкы прокуратуранын маалымат кызматынан кабарлашты. Майыптардын укуктарына байланыштуу 138 мыйзам бузууга катталып, алардын негизинде 2 кылмыш козголгон. Адистердин айтымында мыйзам бузуулар көбүнө инвалидтерди жумуштан негизсиз бошотуу менен байланышкан. Буга байланыштуу көзөмөлү органы майыптарга карата эмгек укугун бузбоого чакырууда. Белгилей кетсек, расмий маалыматтар боюнча өлкөдө 172 миңден ашык мүмкүнчүлүгү чектелген адам каттоодон өткөн. Алардын 28 миңден ашыгы жаш балдар. Көпчүлүк мекемелердеги күзөт кызматкерлери ар кандай коркунучтарды алдын алууга даяр эмес. Бул милиция менен улуттук коопсуздук кызматкерлеринин биргелешкен текшерүүсүндө белгилүү болду. Анда адистер жардыргыч затка окшогон муляжды жогорку окуу жайлары менен соода түйүндөрүнө таштаган. Бирок терроризмге каршы окуу деп аталган иш-чарада күзөт кызматы ар кандай жардыруулардын алдын ала албай турганын көрсөткөн. Мындан улам бир катар адистер күзөт агенттиктерин кайрадан текшерип чыгуу керектигин айтышууда. Теманы Мирбек Айткеев улантат. Бүткү ичинде бир жогон эле парашют, суу менен араластырып чакаганды көрүп атасың, аны окуп. Телефон, мындан кеткен шундайлар. Жардырчу деп окшойт. 3 күн мурда Бишкек шаарындагы Октябрь райондук милициясы менен атайын кызматтын өкүлдөрү биргелешип терроризмге каршы күрөшүү боюнча сыноо өткөргөн. Анда аталган аймакта жайгашкан мамлекеттик мекемелер менен ири соода түйүндөрдүн коопсуздук кызматтарынын иши текшерилген. Бирок алардын бирөөсүндө дагы күзөтчүлөр терроризмдин алдын ала албай турганы билинген. Учебный террорист деген. Ошол мероприятияда 4 чоң торговый точкаларга учебный анын максаты турган охрана агентство кандай реакция берет деп 4 объекттин бирөөтөн кармаган жок. Биз киргизген кишини аны ордундан киргизгенден кийин аларды представителин чыгарып көрсөттүк. Аны ушул жерде эле профилактика жумуштарын жүргүздүк. Эмне мо жаңы жылга азыр киши көпкө террорго экстремизм боюнча оперативдик кызматкерлердин айтымында ушундай эле сыноолор жыл башынан бери 3 ирет өткөрүлүп, 12 объект текшерилген. Бирок жыйынтык чыккан эмес. 3 күн мурда сыноодон эскертүү алган Кыргыз мамлекеттик курулуш, транспорт жана архитектура университетинин коопсуздук кызматкерлеринин даярдыгын биз дагы текшерип көрүүнү туура көрдүк. Бирок окуу жайынын босогосун аттагандан баштап, ректорат жайгашкан 3-чү кабатка чейин 2 жерде күзөтчү бар болгонуна карабай, алар эч кандай тоскоолдук көрсөткөн жок. Ал эми бул маселе боюнча окуу жайдын жетекчилигинин пикирин билүүгө мүмкүн болгон жок. Себеби ректор менен анын 3 орун басары тең иш ордунда жок болуп чыкты. Проректор бар. Проректор жок. По какой? Адистердин айтымында күзөт агенттиктери жумушчуларды кызматка алганда аларга коомдук коопсуздук эрежелерин сактоону толук үйрөтүшпөйт. Эгемендүүлүк алган жылдардан бери атайын security кызматтары коопсуздукту сактоо эмес, жөн гана мекеменин кароолчусунун милдетин аткарып калган. Эски ыкмада турат. Анткени security'ни кабыл алганда эми мындай айтканда кароолчу да. Ошол уурдап кетпесин товарларды же болбосо кандайдыр бейбаштык болсо, ошо болгон иш ушу. Ачынчына келгенде security деген бул коопсуздук маселесин чечиш керек. Анткени аламат болуп элдер баягы үркүн сезим пайда болсо, бири-бирин тебелеп, бири-бирин жанчып, бири-бирин өлтүрүп кетет. Ошондуктан security деген бүгүнкү күндө ал коопсуздук маселеси. Мисалга ал жерде жардыргыч болду, же болбосо уу заттары болду, же болбосо өрт чыкты. Мына ушундай абалда security деген
özünün işin takatkarı belirdi saktap kalış gerek. Ekspertin pikirinde jarandı korgonu boyunca milletti özünü algan özgöçö kırdaldar ministerliği dagı jarandardı argandai alaamat kol saluulardın saktanuunun joldorun üyrötüünün orduna günümdük jaratılış kırsıktarının kesepetlerin joyuu menen alek bolup kalganın koşumçaladı. Ошондой эле адистер мекемелердеги коопсуздук кызматкерлерин атайын текшерүүдөн өткөрүү керектигин дагы билдиришүүдө. Мирбек Айткеев, Алтынбек Каныбек уулу, НТС. Мас айдоочуларга карата айыппулдун өлчөмүн 50 000 сомго чейин көтөрүү керек. Бул тууралуу мыйзам долбоору Жогорку Кеңештин депутаттары тарабынан демилгеленип жатат. Буга ылайык административдик кодекстин 3 беренесине түзөтүү киргизилиши мүмкүн. Алсак, мас абалында унаа башкарып, башка бирөөнүн ден соолугуна зыян келтирген айдоочуга 100 000 сом өлчөмдө айыппул салынат. Ошондой эле ичип алып унаа башкаргандар 3 жылга айдоочулук бөлүгүнөн ажыратылат. Адистердин айтымында акыркы мезгилдерде мас айдоочулардын катышуусундагы жол кырсыктары көп катталууда. Быйыл Бишкек шаарында эле 1300дөн ашуун жол коопсуздук эрежелери бузулуп, анда 217 айдоочу мас абалында болгону аныкталган. Кененирээк Нурзат Сыдыкбекованын материалында. Өткөн жылы өлкө боюнча 7000ден ашуун жол кырсыгы катталса, анын 500го жакыны мас абалында рулга отургандардын кесепетинен болгон. Спирт ичимдигин ичип алып машина айдагандардын айынан адам өлүмү менен аяктаган учурлар дагы көп. Тилекке каршы бүгүнкү күнү жалпы жол кырсыгынын 8% боюнча гана кылмыш иши козголот. Ошондуктан азыркы тапта мас айдоочуларга карата жазаны күчөтүү сунушталууда. Жол кырсыктарын азайтуу максатында мас абалында унаа башкарган айдоочуларга 50 000 сом айыппул салуу сунушталып жатат. Бул тууралуу мыйзам долбоору депутат Махабат Мавлянова таандык. Буга чейин 2 жыл мурда айыппулдун өлчөмү 10 000 сомго чейин көтөрүлгөн эле. Бирок бир жыл ичинде жол коопсуздук эрежелерин бузуу фактылары болгону 2000ге гана азайган. Ошондуктан азыркы тапта мас айдоочуларга салынып жаткан айыппулдун өлчөмүн мындан да көбөйтүү керек дейт мыйзам долбоорунун автору. 50 000 сомдон башка административдик кодекстин 3 норма каралган. Бул биринчиси айдоочу мас абалында, экинчиси эгерде аварияга шарттар түзүлсө 50 000 сом каралган, ошондой эле сумма. Ал эми үчүнчүсү аварияга туш келип жана адамдын кандайдыр бир ден соолугуна залака кетирсе анда 1000 көрсөткүч каралган. Бул деген 100 000 сомго чейин да. Ошондой эле айдоочу күбөлүнөн 3 жылга лишение болот ошол караганда. Акыркы мезгилдерде мас айдоочулардын катышуусундагы жол кырсыктары көп катталууда. Алсак, Бишкек шаарындагы автоавариялардын саны быйылкы жыл эле 1300го жеткен. 96 адам набыт болуп, 1600 адам жаракат алган. Катталган жол кырсыктарын териштире келгенде 217 айдоочу мас абалында экени такталган. Эскерте кетсек, үстүздөгү жылдын сентябрь айында Бишкектин чет жагынан айдоочу 2 баласы менен турган аялды коюп кеткен. Кырсыктан 23 жаштагы келин каза болуп, артында 2 жаштагы жана 8 айлык 2 кызы калган. Маалыматтарга караганда айдоочу мас болгон. Так водительское удостоверение алган эмес, айдоочулук күбөлүк алынган эмес, но ошол адам мас абалында машина айдаганда ошол 238 статьянын негизинде ошонун часть 5 бар, ошонун негизинде 20 000 сом штраф салынат или эми 5 сутка арест кылынат. Спирт ичимдигин ичип алып рульга отургандарга карата айыппулдун өлчөмүн көбөйтүү сунушун шаар тургундары да колдоп жатат. Эмне үчүн туура? Эми көп нерселер болуп атат да мастардын айынанчы кабышуулар, сүзүшүүлөр, авариялар ошол мастан болуп атат да. Туура кылат. Чын айтканда баягы ичкендер азайат да негизи. Баягы 50 000 сом төлөбөй баранын төлөөндөн көрө ичпеген жакшы болот беле. А гаишиктердин эми требовать эткендер ал башынан келатканда требовать этип бергендер, требовать этип берет ал баарыбир по-любому. 50 000 эмес, 100 000 кылып койсо деле ичкендер иче берет, бергендер бере берет, алгандар ала берет. Өтө эле туура болот. Себеби кандай жол эрежелерин бузушуп мындай эмнелердечи канча адамдардын өмүрлөрү болуп атат, кетип атат уже. Ошону туура кылат ошо. Ошондой болуп ошону төлөсө экен, ошондой болуп теппейт машинаничи. Ошон үчүн туура эле кылат деп ойлойм. Административдик кодекстин 3 нормасына түзөтүү киргизүү боюнча мыйзам долбоору коомдук талкууга чыгарылды. Андан соң документ депутаттардын кароосуна жөнөтүлөт. Нурзада Сыдыкбекова, Александр Симонов, НТС. Кезек жарнамалык материалда. Байтүшүм банкынын уставдык капиталы 790 миллион сомго чейин өстү. Бул улуттук банк койгон талаптан 190 миллион сомго жогору. Уставдык капиталдын көбөйүшү уюмдун финансылык туруктуулугунун кепилдиги. Кененирээк кийинки материалда.
Baytüşün Bankı Atamekendik Rınakta 2000-ci yıldan beri iştep keled. 16 yıl içinde kampanya Kırgızstan'dağı 90 minden aşuğun kardarlardı teyligen en iri finansalık institutlardan biri olup kaldı. Jakında uyumdun ustavlık kapitalı 75 milyon somgo jogoruladı. Emi bul görsötküç 790 milyon somdu tüzöt. Bul banktın karjılık turuktuğluğu jana amanatçılardın karajatlarının saktalığı kepildigenen kabar beret. На первый взгляд это кажется немного, но уставный капитал нашего банка он превышает минимальные требования. Бир караганда буланча көп эместей таасир калтырат. Бирок биздин банктын уставтык капиталы улуттук банктын 600 миллион сом деп белгилеген минималдык талаптарынан ашты. Бир нече жылдан бери уланып келаткан кризиске карабай биздин эл аралык акционерлер банкты дагы бир ирет колдоону чечишти. Бул бир гана коммерциялык банктар көп болгон Бишкекте эмес, элет жеринде кызмат көрсөтүүсү үчүн жасалган аракет. Себеби айыл тургундары да заманбап банк кызматтарын колдонуусу зарыл деп эсептейбиз. Байтүшүн банкы өз кардарларын бир мүнөттө унутта калтырбайт. Андыктан жаңы жылда аларды сыр белектер күтүп турган. Банк депозит боюнча эксклюзивдүү акцияларынын жыйынтыгын чыгарды. Ал 15 мартта башталган эле. Бул акцияга өз каражаттарын банкка ишенип тапшырган 380'ден ашуун адам катышкан. Катышуучулардын жарымынан көбү турмуш тиричилик техникасына сертификаттарын алышкан. Ал эми жогорку балга ээ болгон кардарларга башка байгелер, Бишкекте квартира жана Дубайга 2 кишилик жолдомо менен автомобиль тапшырылды. Экимен 17 жылы банк өзүнүн кредиттик портфелин 28%га жогорулатууну пландап жатат. Андан тышкары айыл чарба тармагын өнүктүрүүгө көмөктөшүү үчүн кошумча нарк долбоору, ошондой эле энергияны үнөмдөө, ишкер айымдарды колдоо технологияларын ишке ашыруу максаттары бар. Байтүшүн банкы ишенимди баалайт, баалуулукту жеткирет. Хотела бы поздравить. Жалпы кыргызстандыктарды банктын баардык кардарларын келе жаткан жаңы жылы менен куттуктайм. Аларга тынчтык, гүлдөп өнүгүү жана бакуатчылык каалайм. Эртең Бишкектин бир нече борбордук көчөлөрү маал-маал менен жабылат. Бул тууралуу патрульдук милиция башкармалыгынан билдиришти. Ага алай Кала Тоо аянтынын периметриндеги Чүй проспектисинин Киев жана Абдумомунов көчөлөрүнүн тилкелери убактылуу жабылат. Тартип сакчылары жарандардан коомдук тартипти сактап, ар кандай терс көрүнүштөрдөн алыс болууга чакырууда. Мындан тышкары кечинде жаңы жылдык концерт көрүүгө келгендерге өз балдарына дыкат көз салуу керектиги да эскертилүүдө. Кененирээк Аман Бакиров айтып берет. 31 декабр günü Бишкек шаарынын борбордук көчөлөрү жабылат. Жаңы жыл тосуу майрамынын күндүзгү бөлүгү 12:00-дон 15:00 чейин уланат. Бул убакта балдарга концерт коюлат. Самалыктын кечки бөлүгү 20:00 башталып, түнкү саат 12:00 жаңы жылдык салют менен аяктайт. Мы очень просим вас озаботиться парковочными местами. Биз шаар тургундарын жана конокторду унааларын алдын ала ыңгайлуу жайга коюшун суранабыз. Анткени борбордук аянтка жакын жолдордун бардыгы жабылат. Жеке транспорт үчүн Киев көчөсү жабылганы менен коомдук транспортко ачык болот. Автобустар менен троллейбустар түнкү бирге чейин жүргүнчүлөрдү ташыйт. Чүй проспекти Эркиндик бульварынан Панфилов көчөсүнө чейин эртең мененки 8:00 жабылат. Ал эми Эски Аян жайгашкан Абдумомунов көчөсү 17:00 майрамдык салтанат бүткөнгө чейин Раззаков менен Орозбеков көчөлөрүнүн аралыгында жабык болот. Ошондой эле кечки 5:00 тарта Киев көчөсү Эркиндик бульварынан Панфилов көчөсүнө чейин автобус троллейбустар үчүн гана ачык болот. Маршруттук таксилер жана жеке транспорт үчүн жабылат. Эгер 31 декабрда кар жай турган болсо, тазалык мекемесинен 510 шыпыруучу чыгат дешет мэриянын басма сөз кызматынан. Алар 21 кар ташуучу оор техника жана 4 Беларусь үлгүсүндөгү тракторлор менен жолдорду тазалайт. Ал эми шаар тургундары менен конокторду көңүл ачуучу программалар күтүп турат. Вечерний блок даже состоит из двух частей. Кечки программанын өзү 2 бөлүктөн турат. Биринчиси шаардык мэриянын маданият жана туризм башкармалыгынын оркестринин башкаруусунда өтөт. Экинчи бөлүгүнө 40'ка жакын жергиликтүү эстрада жылдыз дары катышат. Алар көрүүчүлөргө 40 номер тартуулашат. Башкача айтканда, жаш жана белгилүү жылдыздар шаардыктар менен бирге жаңы жылды тосушат. Ала Тоо аянтынын аймагындагы жолдор жабылганына байланыштуу унаа тыгындары чыгышы мүмкүн. Мындан улам майрамдык программага кеч калбаш үчүн жаңы жылды аянтта тосууну көздөгөндөр үйлөрүнөн эрте чыккандары оң. Аман Бакиров, Урмат Акынбек уулу, НТС.
Жирафтардын эң сейрек кездешүүчү түрү Англиянын Честер шаарында туулду. Бул зоопаркка келген балдар үчүн жаңы жылдык белек болуп калды. Ротшильд түрүнө кирген жирафтардын бул түрү өтө сейрек кездешет. Бул видеодо бою дээрлик 2 метрге жеткен кичинекей жираф айланасындагыларды кызыгуу менен карап жатканын көрүүгө болот. Жапайы жаратылышта жирафтардын бул түрүнөн 700'ден ашпаган саны гана калды. Андыктан ар бир жаңы тууган жираф жаныбарларды коргоочулар үчүн чоң белек болууда. Мына ушундай жагымдуу маанайда биз жаңылыктар чыгарылышын жыйынтыктайбыз. НТС телеканалы бардык көрүүчүлөрүн келе жаткан жаңы жыл майрамы менен куттуктайт. Эми биз сиздер менен жаңы 2017 жылы эфирден көрүшмөкчүбүз. Ал эми биздин чыгарылыштарды долбоорлорду адаттагыдай эле НТС чекитке жий жана YouTube порталында көрө аласыздар. НТС'ден алыстабаңыздар, НТС бардыгын көрсөтөт. Саламатта, көрүшкөнчө.